Абсатар Токтогулович, сизге ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу депутаттар, мына колдоп берели. Менде бир сунуш бар сизге. Мыногу Ноокат, Ош, Разаков жолу. Азыр экинчи 18 километрдин экинчи слою төшөлүп атат, бирок калган 34 километри ЖАЙКА компаниясы менен бүтүш керек эле. Сизге чейин келгендер баары эле күзүндө баштайбыз, жазында баштайбыз деп келди. Сиз ошону көзөмөлгө алып, абалы оор ал жолдун, билесиз, ошону көзөмөлгө алып берсеңиз. Рахмат. Бул боюнча, Разаков жолу боюнча 19,5 километр жол бүтүп атат, туура айтасыз. Андан сырткары 28 километр бар, ЖАЙКА проектиси менен бүтөт деген. Бирок ЖАЙКА аркылуу быйыл тендерлер жүрүп атат, бирок узарып калышы мүмкүн. Бирок биз республикалык бюджеттен 10 километрин быйыл карап атабыз дагы. Кошумча. Кошумча. Рахмат.